Ийгилик каалап, катуураак кол чаап коюңуздар. Ош технологиялык университетинде студенттер арасында «Стилдүү жылдыздар 2024» кароо сынагы болуп өттү. Аталган сынакка жобого ылайык факультет, колледжден бирден жуп катышып, өз өнөрлөрүн тартуулашты. Сынак саламдашуу, классикалык образ менен чыгуу, таланттуу жылдыздар жана кечки образды көрсөтүү деген төрт турдан орун алды. Жыйынтыгында «Стилдүү жылдыздар 2024» кароо сынагында баш байгени кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин таланттуу студенттери багындырды. Экинчи орунду гуманитардык технологиялык колледжинин технология жана жаратылышты пайдалануу факультетинин студенттери, ал эми үчүнчү орунду энергетика факультетинин студенттери камсыз кылышып, окуу жайдын жетекчилиги тарабынан дипломдор менен акчалай сыйлыктарга ээ болушту. Сахнанын артындагы даярдыктарды сезсек, булар колунан келген деңгээлге жеткенге чейин колунан келишинче даярданышты. Силерге чоң чоң рахмат. Биринчи орунду алган, экинчи орунду алган, үчүнчү орунду алган жигиттер, кыздарга дагы, силерге да ийгилик. Эч качан маанайыңарды чөкпөгүлө, күлүп ар дайым. Бири бирибизге кыйкырышып, урушуп жатып, ушундай жыйынтыкка жеттик. Канчалык түшүнбөстүктөр болду, бирок баары биригип, биринчи орундук менен бүттү деп ойлойм. На самом деле мы начали готовиться еще за 3 недели. Мы самые первые, кто закончил клип. И спасибо большое тем, кто все это организовал. Бермет эжеге, Актан акага, Уркуя эжеге. На самом деле это они все сделали. Бул иш чаранын максаты жаштар арасында достукту, ынтымакты чыңдоо, студенттердин маданий эс алуусун уюштуруу жана таланттуу жаштарды колдоп, алардын эл алдына чыгууларына көмөк көрсөтүү болуп эсептелет.